Айдоочулардын кулагына күмүш сырга. Өлкөдө туруксуз аба ырайы күтүлөт. 13-15 ноябрга чейин тоолуу аймактарда кар жаап, жолдор тайгак болот. Айрым жерлерде туман түшүшү мүмкүн. Ош, Жалабат, Ысык Көл облустарынын айрым жерлеринде жаан-чачын катуу жаашы күтүлүүдө. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метрден, айрым жерлерде 15-20 метрге чейин, ал эми Ысык Көл акваториясында 18-23-19-24 метрге чейин шамалдын ылдамдыгы күчөшү күтүлүүдө, айрым жерлерде туман түшүшү күтүлүүдө. Предгорный жанагы тоо этектериндеги жана тоолуу райондордо жолдор тоңголок тайгак болушу күтүлүүдө. Аба ырайынын кескин өзгөрүүсүнөн улам айдоочулар кышка унааларын камдашууда. Учурда Мелис Назарбаев күнүнө 15 ашуун дөңгөлөк сатууда. Кыш келип күркөгө баш баккан айдоочулар көбөйгөн. Сатуучу бул ишкерлик менен алектенгенине 12 жылдан ашты. Ал ар бир дөңгөлөктүн сырын билип, түрүн жана сапатын жатка билет. Азыр көбүнчөсү эле Кытайдын дөңгөлөктөрү келип атат негизи. Европанын дөңгөлөктөрү биздин погодага жарабайт, например, Европанын дөңгөлөктөрү биздин климатка мөмөт албайт да, аларды только жайында эле салыштырбаса. Ошо в основном эле Кытай, анан буушный дөңгөлөктөр. Буушный дөңгөлөктөр бизге Япониядан келет. Айдоочулар дөңгөлөк алууда анын протекторлорунун тикенектүүсүнө көңүл бурат. Мындай дөңгөлөк калың жааган карда же баткакта өзү тазаланып турат. Узак жолго чыгып ашуу ашкан айдоочулар үчүн ыңгайлуу. Протекторлордун бийиктиги 9 сантиметрден 11 сантиметрге чейин болуусу керек. Нурболот Мырзалиев унаасына дөңгөлөк алууда ушундай талаптарды жыл сайын аткарат. Быйыл да унаага шаймандарды алып, жолго чыгуу алдында турат. Эртең жолго чыгып атам. Өткөндө биринчи карды эле алмаштыргам, азыр да бир сыйра текшертип, эртең жолго чыгар тормуздарын каратып, биримиз эки ашуу ачабыз, анан эң биринчи ошо маселе ошо дөңгөлөктөрдү караш керек, машиненин тормуздарын караш керек. Аба ырайынын кескин өзгөрүүсүнөн улам айдоочулар алыскы жолго чыгууда күрөк, чынжыр, дары дармек, тамак аштарын камдап алуусун адистер эскертет. Жолдо бараткан убакта эгерде автомашинага кандайдыр бир чоң таштарды колдонуп, автомашинанын оңдогу аны колдонсоңор, алар ошол таштарды алып салууну өтүнөбүз. Анткени артынан адам бараткан автомашиналар ошо таштарга такалып, аябай кар интенсивно жаап аткан убакта чектөөлөр киргизет. Чоң грузовый автомашиналар, анткени алар перевалдарга чыгып, ал жерде туруп калып, башка машиналарга жүргөнгө тыгын түзүп, ошон үчүн убагы менен жолдо текшерүүлөр жүргүзүлүп, ушундай чектөөлөр киргизилип турат. Сосновка, Арал, Чычкан посторунда текшерүүлөр уюштурулган. Кышкы даярдыгы жок унаалар өткөрүлбөйт. Ошондой эле бороон чапкын учурунда 4 саат мурун унааларга чектөө киргизилет. Кызматкерлер унаалардын ортосундагы аралыктын 500 метр болуусун көзөмөлгө алууда. Ошондой эле жалпы айдоочулардан да суранып кетмекчибиз. Алыскы аймактарга чыгып аткан учурларда сөзсүз түрдө кышкы дөңгөлөктөр менен ошондой эле айдоо учурунда дагы тийиштүү жол эрежелерин сактап, ошол эле катуу ылдамдыктар менен айдабастан, автоунаалардан ашып өтүүдө, озуп өтүүдө, маневр жасоодо коопсуздук эрежелерин толуккандуу сактап, тийиштүү жынжырларды, кошумча дөңгөлөктөрдү алуу менен жолго чыгууңуздарды биз суранабыз. Учурда кызматкерлер байма-бай жолго инерттик материалдарды себүүдө. Зарылчылык болбосо алыска жол жүрүүнү башка күндөргө жылдырууну адистер эскертет. Кырсык катталган учурда 112 номерине байланышуу зарыл. Иният Эргешева, Мирлан Жаныбеков, ЛТР Бишкек.